Күнүн орчундуу кабарлары менен Эфирде Алтын Бешик маалымат программасы студияда Сылкан Махамат кызы саламатсыздарбы. Алгач бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктардан кыскача. Бишкекте балдар үчүн президенттик балаты болуп өттү. Президенттин төрагалыгы алдында министрлер кабинетинин жыйынтыктоочу жыйыны өтүүдө. Сүлүктөө шаарында балдар бакчасы ачылып пайдаланууга берилди. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 28 декабрда Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармонияда салтка айланган балдар үчүн жаңы жылдык балатыга катышты. Иш-чарага өлкөнүн бардык аймактарынан 1100 бала чакырылган, анын ичинде окуунун отличниктери, олимпиадалардын, эл аралык сынактардын жана турнирлердин жеңүүчүлөрү, балдар үйлөрүнүн тарбиялануучулары, кызматтык милдеттерин аткарууда курман болгон укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин жана аскер кызматчыларынын балдары, аз камсыз болгон үй-бүлөлөрдүн балдары, ошондой эле ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдар жана башкалар бар. Балдарга жеткинчек балдардын бий топтору тарабынан даярдалган жакшылык рологон жаңы жыл аттуу театрлаштырылган музыкалык жаңы жылдык спектакль көрсөтүлдү. Өз каалоо тилектерин видео форматта белгилүү кыргызстандыктар айтышты. Андан соң президент Садыр Жапаров майрамдын катышуучуларын куттуктап келе жаткан жаңы жылда чоң ийгиликтерди, кызыктуу идеяларды, жаңы ачылыштарды жана жеңиштерди каалады. Саламатсыздарбы, урматтуу балдарым, кымбаттуу жеткинчектер, силерди көптөн күткөн эң ажайып майрамыңар жаңы 2023 жылыңар менен чын дилимден куттуктаймын. Ушул саналуу күндөрдө биз баарыбыз силер дагы өтүп бараткан жылда болгон бардык жакшы иштерди эстеп, жетишкен ийгиликтерди көз алдыбыздардан өткөзөбүз. Бишкекте президент Садыр Жапаровдун төрагалыгы алдында министрлер кабинетинин жыйынтыктоочу жыйыны өтүдө. Жыйында министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров баяндама жасап, 2022 жылы консолидацияланган бюджеттин ресурстарын 404,2 миллиард сомдон ашыруу боюнча план коюлганы айтты. Жылды болжол менен 434,8 миллиард сом менен жабабыз. Эки жылда бюджетти эки эсеге көтөрө алдык. Садыр Жапаров бийликке келгенде бюджеттин көлөмү 247 миллиард сом болсо, 2023 жылы 503 миллиард сомго жетебиз деп жатабыз, деди ал. Жапаров акыркы 10 жылда салыктык түшүүлөрдүн эң көбү 70 миллиард сом болсо, 2022 жылдын аягына чейин 155 миллиард сом чогултууларын кошумчалады. Белгилей кетсек, иш чарада министрлер кабинетинин 2022 жылы аткарылган иштери боюнча отчету угулуп, 2023 жылга карата иш план каралууда. Жыйынга борбордук мамлекеттик органдарынын жетекчилери, министрлер кабинетинин мүчөлөрү, президенттик администрациянын түзүмдүк бөлүмдөрүнүн жетекчилери, Бишкек жана Ош шаарларынын мэри, президенттин облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү катышты. Тажикстан менен чек ара маселесин тынчтык дипломатиялык сүйлөшүүлөр жолу аркылуу чечүүгө болгон күч аракетибизди жумшап жатабыз деп билдирди президент Садыр Жапаров бүгүн 28 декабрда министрлер кабинетинин жыйынтыктоочу жыйынында. Анын айтуусуна караганда, чек ара толук чечилмейин мамлекеттин бүтүндүгүнө коркунуч келе берет. Ага тилекке каршы соңку окуялар күбө. Дал ушундан улам бүгүнкү күндө үч коңуш өлкө менен чек ара маселелерин тактап алдык. Тажикстан менен чек араны тынчтык дипломатиялык сүйлөшүүлөр аркылуу чечүүгө болгон күч аракетибизди жумшап жатабыз. Эгемендүүлүк жылдардан бери чечилбей келген чек ара маселесин кийинки муундарга калтырбай чечүүнү эң башкы максатыбыз деп колго алдык. Ата бабалардан калган ыйык жерибизде келечек муунга табериктей сактап, өз калыбында өткөрүп берүүгө милдеттүүбүз, деди президент. Сүлүктөө шаарында дагы бир балдар бакчасы ачылып пайдаланууга берилди. Анын ачылуу аземине Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары Миргүл Темирбаева, Чыңгыз Ажыбаев, президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Жаныбек Исаков жана бир топ тиешелүү жетекчилер катышты. Бала бакчанын ачылуу аземинен 21 киши жумуш орундары менен камсыз болду. Теманы кабарчыбыз улантат.
27 декабр күнү Баткен облусунун Сүлүктү шаарына эл өкүлдөрү Миргүл Темирбаева, Чыңгыз Ажибаев, Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Жаныбек Исаков, Лейлек райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы Алмазбек Рахманкулов, Сүлүктү шаарынын мэри Максат Кадыркулов жана бир топ тиешелүү жетекчилер Сүлүктү жеткинчек балдар бакчасынын ачылуу азимине катышты. İşçaranın жүрүшүндө депутат Миргүл Темирбаева балабакчада тарбияланып жаткан ул кыздарды кирип келе жаткан жаңы 2023 жылы менен куттуктап өзүнүн белектерин тапшырды. Балдар биздин келечек, келечеги кең болсун ар бир баланын. Бүт мына адам затынын, адам баласынын өнүгүшүнө, ушул кийинки тагдырына алгачкы фундамент себепти. Ошондуктан биз балдарыбыздын келечеги үчүн эң баштапкы ушул мектепке чейинки алардын алган билимине, ошол мына бала бакчада өнүгүшүнө өзгөчө шарт түзүп, өзгөчө кам көрүшүбүз керек. Сүлүктүү шаарынын жетекчилигине ушул негиз эле ушул мына ушул бала бакчанын ачылышына өздөрүн көмөк көрсөткөн баардыгыңыздарга мен ыраазычылык билдирет элем эл өкүлү катары. Себеби бул биздин баардыгыбыздын милдетибиз. Себеби келечек үчүн кам көрүү биздин жалпыбыздын милдетибиз. Сүлүктүү жеткинчек балдар бакчасы 2013 жылы ачылган. Бирок имарат кичине жана балдар үчүн жетишерлик шарттар каралган эмес. Эми мынтип республикалык бюджеттен жана жеке демөөрчүлөрдүн жардамы менен каржыланып, имарат толук түрдө оңдоп түзөөдөн өткөрүлгөн. Ошондой эле кошумча каналар да курулган. Сүлүктүү жеткинчек ясли бакчасы 2013 жылы 60 орундуу болуп ачылган болчу. Бакча ачылгандыгына быйыл 9 жыл болуп, 9 жылдын ичинде бакчада чындыгында шарт жок болчу. Бүгүнкү күндө бакчанын кошумча каналары курулуп, бакчага шарт түзүлүп, музыкалык зал курулуп, анан ашкана курулду, метод кабинет, медсестра кабинет. Бакчанын баардык шарт түзүлүп бакчага. Сүлүктүү жеткинчек балдар бакчасы 60 орунга ылайыкташтырылып, баардык шарты менен курулган. Ал эми 60 балага 21 тарбиячы тарбия берет. Жалпысынан балдар бакчасынын курулушуна 8 миллион сомго жакын каражат жумшалган. Сабира Абдисаматова, Бакыт Саитов, Алтын Бешик жаңылыктары. Аяз кызды чакырабыз, кар кишин жасайбыз. Can canavar çoğutup çok bayram başlayız. Баткен электр тармактар ишканасы жалпы элге электр энергиясына төлөмдүү багында төлөө боюнча кайрылат. Учурда жыл жыйынтыгы чыгып жатканына байланыштуу ар бир абонент короткон электр энергиясы үчүн болгон төлөмдү убагында төлөөгө тийиш. Бул тууралуу Баткен электр тармактар ишканасы түшүнүү менен кабыл алууга чакырат. Ар бир үйдө жарык болсун. Баткен электр тармактар ишканасынын басма сөз кызматы билдирди. Сүлүктү шаарында кийим тигүүчү фабрика ишке кирди. Фабриканын ачылышы менен 50ге жакын кыз келин иш менен камсыз болду. Өндүрүлгөн продукция Россияга экспортолот. Тигүү цехинин өндүрүш боюнча директору Бактыгүл Ашыралиеванын айтымында 2-3 айдын ичинде жумуш орундарынын саны дагы өсөт. Лейлек районунун Кулундай аймагында жаңы жылдык майрамга карата бөбөктөр үчүн сыйкырдуу балаты аттуу Лейлек районунун акиминин балаты майрамы өткөрүлдү. Анда чек арага чектеш айылдын аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары катышты. Жакшы окууларга жетишип, жакшы балдардан үйдө бөбөктөрдү карап, чарбага жардам берип, ата-энеге сүйүптүн. Элди бир жашка толуп, андан да чоң жумуштарды Бөбөктөр үчүн арналган майрамдык кечени өткөрүүнүн максаты келечек муунга моралдык жактан колдоо көрсөтүү багытында аларга жакшы маанай тартуулоо ар тараптуу өсүп өнүгүүсүнө салым кошуу болуп саналат. Бул
бул жерде ырдадык, биледик жана сонун-сонун нерселерди көрдүк. Бизге ушул жаңы жылдык кечени уюштуруу берген жогорку кеңештин депутаттарына, район Лелек районунун билим берүү башчысына, акимине жана ушул жерде көмөктөшкөн мугалимдерге терең ыраазычылык билдиремин. Жана ошондой эле жалпы досторду, мугалимдерди, жалпыңыздарды кирип келе жаткан жаңы жыл майрамыңыздар менен куттуктаймын. Самалыктын жүрүшүндө балдарга жомок каармандар менен биргеликте оюн зооктор көрсөтүлүп, концерттик программа тартылды. Албагандар алды. Майрамдык кечеде балдарга таттуу белектер, адабий жомок китептер, акчалай белектер берилди. Эске салсак, бөбөктөргө арналган жаңы жылдык балаты майрамы ар бир район шаарларда белгиленип жатат. Айсулу Абдилаким кызы, Бакыт Саетов, Алтын Бешик жаңылыктары. İçki İşler Ministri Ulan Niyazbekov bugün 28 dekabrda onlayn kengeşme ötkördü. Narın, Jalalabad, Ош, Ысык-Көл облустарынын İçki İşler Başkarmalıktarına dayındalgan jaңы jetekçilerdi özdü kuramga tanıştırdı. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басмасөз кызматы кабарлайт. Өзүңүздөр күбө болгон Нарын облусунун Кочкор районунда жана Жалал-Абад облусунун Сузак районунда орун алган жагымсыз окуялардан улам айрым облустук ички иштер башкармалыктарынын жетекчилери ротациялык түрдөгү дайындоолорду ишке ашырдык. Мекенибиз үчүн, коомчулугубуз үчүн талыкпай күнү-түнү кызмат кылып, жогорку жетишкендиктерге жетүү керектигин белгилеймин деди министр. Ички иштер министринин буйругу менен дайындалган жетекчилер Нарын облустук ички иштер башкармалыгынын начальниги кызматына милициянын полковниги Канат Жумагазиев дайындалды. Мурда ал Ысык-Көл облустук ички иштер бөлүмүнүн начальниги кызматын ээлеп келген. Жалал-Абад облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы кызматына милициянын полковниги Жеңиш Абитов дайындалды. Мурда ал Ош облустук ички иштер башкармалыгынын начальниги кызматын ээлеп келген. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы кызматына милициянын полковниги Жеңиш Жоробеков дайындалды. Мурдал ички иштер министрлигинин экстремизмге жана мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү боюнча кызматынын башчысы болуп келген. Ысык-Көл облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы кызматына милициянын полковниги Орунбай Кочкоров дайындалды. Мурдал ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын башчысынын орун басары кызматын ээлеген. Министр жакын карада бир катар шаардык, облустук, райондук ички иштер бөлүмдөрүнүн жана борбордук аппараттын кызматтарынын жетекчилеринин жоопкерчиликтери каралып, чечимдер кабыл алына тургандыгын баса белгиледи. Кадамжай районуна караштуу Үчкургон айыл аймагынын жашоочусу, масс рестлинг боюнча дүйнөнүн 5 жолку чемпиону Дилдора Рахмонова Америка Кошмо Штаттарында өткөн дүйнөлүк мелдештен кезектеги жеңиши менен кайтты. Үстүздөгү жылдын 14-26 декабрга чейин АКШ-да өткөн дүйнөлүк чемпионат кыргызстандык спортчуларга ийгилик тартуулады. Кыргызстандын желегин дүйнөлүк аренага желбиреткен спортчу тууралуу кезектеги материалда. Масс рестлинг боюнча бир нече жолку дүйнө чемпиону мекендешибиз Дилдора Рахманова жаңы жылдан алдынан кыргызстандыктарды кубанычка бөлүп дүйнөлүк чемпионаттан куру кол кайткан жок. Ал үстүбүздөгү жылдын 14-26 декабрь күндөрү АКШ-да өткөн дүйнөлүк чемпионатка катышып 24 мамлекеттин арасынан 2-нчи орунду ээлеген. Кыргызстандын атынан катышкан курама команданын куржуну 2 алтын жана 3 күмүш медалдарга толукталды. Таяк тартыш боюнча Олимпик 2022 дүйнөлүк чемпионатына барып катышып келдим. Канча мамлекет катышты ал жерде? 24 мамлекеттен катышып, анын ичинде мен 2-нчи орунду алдым. Спорт тармагында эң чоң максатым ошо Олимпиадага катышыш. Кудай кааласа Олимпиадага катышып, азыр Олимпиаданын дагы стрельба деген неме бар, ошо боюнча тренировка кылып, машыгып жүрөбүз. Буюрса, таяк тартыш Олимпиадага кире элек.
Ошон үчүн стрельба боюнча мылтык атыш. Ошо боюнча азыттыровка кылып атам, буюрса. Дүйнөлүк чемпионат жогорку деңгээлде өткөн. Анткени таяк тартыш боюнча дүйнөнүн мыкты мамлекеттери катышкан. Белгилей кетсек, Кыргызстандын курама командасы таяк тартыш боюнча дүйнөдө 2-нчи орунда турса, ал эми Азияда алдыңкы сапта экендигин эске сала кетели. Ал эми 1-нчи орунда Якутия өзүнүн улуттук спорттун түрү менен алдына ат салдырбай келүүдө. Мекендешибиздин финалдагы атаандашы абсолюттук чемпион словакиялык спортчу менен көч сынашкан. Спортчуну 15 жылдан бери машыктырып келе жаткан Назыралы Пазылов анын көп кырдуу таланттуу спортчу экендигин белгиледи. 3 спорттун эл аралык даражадагы чебери 2016-2018 жылдары мыкты спортчу айым Рахманованы Кыргызстандын таяк тартыш федерациясы жылуу тосуп алгандыгын маалымдашты. Маалымат үчүн айтсак, Мас Реслинг өлкөгө 2011 жылы келип, 2013 жылы негизделген болсо, рекордтук кыска убакытта Дилдора Рахманова сыяктуу кыргызстандык спортчулар эл аралык рейтингде алдыңкы сапка чыга алышты. Ооба да. Бул ушул жогорку спортто Кыргызстандын курама командасында бир мына 7-8 жылдан бери ушундабыз. Анан 5 жолку дүйнөнүн чемпиону. Таяк тартыш боюнча. 3 спорттун эл аралык даражадагы спорт мастери. Жакшы, жакшы. Биз кечээ Америкадан Лас-Вегастан учуп келдик. Учуп келишибиз менен бизди Go Against одан жана биздин федерация таяк тартыш федерациясынан күтүшүп алды. Жакшы. Спортчунун кезектеги жеңиши менен куттуктап, Кадамжай районуна караштуу Учкорган айыл аймагынын администрациясы жана Баткен мамлекеттик университетинин жамааты жылуу маанайда тосуп алышты. Биздин Дилдара Рахманова кызыбыз келди, жакшы аябай күтүп алдык. Айыл өкмөт, мектеп жалпы элибиз менен күтүп алдык. Бул биринчи жолу эле күтүп аткан жерибиз жок. Биз дайыма күтүп келебиз. Бул кызыбыздын сыймыгы биздин эле эмес, Учкорган айылынын эле эмес, бүткүл Кыргызстандын сыймыгы деп эсептеймин. Кыргызстандын эмгек сиңирген машыктыруучусу Назыралы Пазылов баштаган абсолюттук чемпион Дилдора Рахманованын кезектеги 2-нчи байгелүү оруну Кыргызстандын спорт тармагынын өсүп өнүгүшүнө жана жаштарга патриоттук тарбия берүүдө жасаган зор салымы катары бааланууда. Эске сала кетсек, АКШ-да өткөн дүйнөлүк чемпионат Кыргызстандын курама командасынын пайдасына 2 алтын жана 3 күмүш медалды алып келди. Алтынай Шабидинова, Мирбек Каимов, Азат Апсатаров, Алтын Бешик жаңылыктары. Бүгүнкү күн мына ушундай кабарлар менен коштолду. Биздин жаңылыктардын толук чыгарылышын Баткен телеканалынын социалдык баракчаларынан көрө аласыздар. Мен сиздер менен коштошом. Кайрадан эфир аркылуу жолукканча